саламатсыңар бул видео сабакта Google документ деген эмне Google документте кандай иш аракеттерди жүргүзө алабыз ушулар жөнүндө үйрөнмөкчүбүз анда алгач Google документ деген эмне аныктама берип алалы Google документ деген бул тексттик процессордун онлайн эквиваленти болуп эсептелет мисалы биз тексттик процессор Microsoft Wordду иштөөнү үйрөнгөнбүз демек ошол программанын онлайн эквиваленти бул Google документ болуп эсептелет Google документте кандай иш аракеттерди аткара алабыз бул тексттик процессордун баардыгы аткара алат турган иш аракеттерди биз Google документте да аткара алабыз. Мисалы бул текстти киргизүү, редакторлоо, форматтоо жана ошондой эле андан сырткары графикалык объекттер менен иштөө, таблица түзүү сыяктуу баардык мүмкүнчүлүктөр каралган. Эми Google документти түзүүнүн эки ыкмасы бар. Бул Google документти түзүүдөн мурда биз Google Disk деген түшүнүккө ээ болушубуз керек. Google Disk деген бул ошол ар бир Google аккаунтка берилүүчү 15 гигабайттык көлөмдөгү мейкиндиктеги бир эс болуп эсептелет. Google Disk жөнүндө кененирээк маалымат билгиңер келсе, анда өйдөнкү оң бурчтагы сунушталган видеону көрүп чыкканды унутпагыла. Анда демек биринчи ыкма Google документти түзүүнүн бул ошол Google сервистердин тизмегинен Google документти тандоо аркылуу түзсөк болот. Ал демек баардыгыбыз Chrome браузерине киргенибизде демек оң өйдөнкү бурчта бизде Google аккаунтубуз жайгашкан ошонун жанында бул 9 чекиттен турган квадрат белгиси бар демек ошол квадрат белгисине кирсек бизде ошол баардык Google сервистери бул жерде тизмегине жете алабыз эми ошолордун ичинен биз документы дегенди тандайбыз бул демек Google документти ушундай ыкма аркылуу түзсөк болот эми бул жерде жаңы ушул Google документте файл түзүүгө мүмкүнчүлүк берген мындай терезе ачылат бул терезе демек ошол текстти процессор сыяктуу эле начальный экран ачылат текстти процессорде бул жерде ошол даяр шаблондордун тизмеги жана ошондой эле пустой шаблон анда бул жерде жайгашкан андан сырткары ушул Google документте иштеген акыркы документтердин тизмеги жана бул текстти процессордо дагы иштеген акыркы бул документтердин тизмеги бул жерде берилет мисалы бизде бул жерде жаңы файлды жүгүшүбүз керек алгач демек бул жаңы файлды тандап алабыз андан сырткары бул жерде галерея шаблонуна кирсек ар бир тематика боюнча баардык даяр шаблондордун бул жерде көптүгүн көрө алабыз керектүү шаблонду тандап керектүү өзгөртүүлөрдү киргизип пайдалансак болот биздин учурубузда пустой файлды тандайбыз демек жаңы файл түзүлөт жумушчу терезеси болуп эсептелет бул биринчи ыкма демек экинчи ыкма демек биз алгач ушул Google сервистери аркылуу биз Google дискибизди ачып алабыз бул жерде Google дискибиз аркылуу кирип менде буга чейинки Google дискте сакталуучу маалыматтар бар эгерде силерде жаңы ачылсаңар бул жерде кандай көрүнүш көрүнүшү мүмкүн мисалы бул жерде биз момундай жаңы башка бир аккаунт аркылуу киргенибизде демек момундай терезе ачылат силерде дагы эгерде жаңы Google Disk ачып атсаңар демек ушундай терезеге күбө болосуңар эми менде мисалы буга чейинки маалыматтар бар демек ушул мисалы бир папканын ичине кирип эле ушул жерде Google документ түзүүнү карайлы эми мышканын жагын басып демек Google документ деп турат ушул жерден биз жаңы документ түзүү же болбосо ушул даяр шаблондорду колдонуу аркылуу Google документ түзсөк болот бирок биз жаңы файл түзөбүз анда дагы демек ушул Google документтин жумушчу терезеси ачылат эми бул жерде новый документ деп турат өйдөнкү сол бурчта демек ушул жерден биз атын өзгөртүү мүмкүнчүлүгүбүз бар мисалы туризм деп атап коелу туризм деп документибизди атайлы бул жерде демек ушул аты автоматтык түрдө сакталат эми Google документтин дагы эмне айырмачылыгы текстти процессордон текстти процессордон дагы бир айырмачылыгы бул баардык киргизилген жана маалыматтар жана киргизилген өзгөртүүлөр автоматтык түрдө сактоого алынат бул жерде дагы бир айырмачылыгы бул онлайн болгон үчүн бул бир эле учурда бир эле документтин үстүнөн бир канча колдонуучулар иштей алуу мүмкүнчүлүгү бар жана ушул колдонуучулар бири бири менен ошо бир эле документтин иштей алыш үчүн керектүү болгон командалар дагы бул интерфейсине камтылган эми кыскача интерфейсине токтололу демек бул жерде файл вкладкасында негизинен бул текстти процессор сыяктуу эле командалар камтылган болгону бул жерде ушул онлайн болгон үчүн дароо эле электрондук почта аркылуу ошол документти жөнөтүү андан сырткары бул мисалы публиковать в интернете деп ошол интернетте ошол жарыялоо ушул
даярдалган документте мындай сыяктуу кошумча командалар камтылган. Андан сырткары правка вкладкасында бул негизинен редакторлугу тиешелүү болгон командалар камтылган. Отменить, вырезать, копировать, вставить, найти, заменить сыяктуу. Эми вид вкладкасында бул ушул көрүнүп турган терезеден кайсы бөлүгү көрүнүп, кайсы бөлүгүн көрүнбөшү ушул вид вкладкасы аркылуу аныктасак болот. Вставка вкладкасында болсо бул негизинен кошумча объекттер ушул вставка вкладкасына жайгашкан. Анан сырткары графикалык объекттер, бул жерде демекпиз таблица түзүлгөнчүлүк бар, сүрөттөрдү, картинкаларды алып келип коюу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Формат вкладкасы аркылуу негизинен бул форматтоо жүргүзсөк болот. Бул символдорго форматтоо жана ошондой эле абзацтарга форматтоо жүргүзсөк болот. Инструменты вкладкасында демек бул керектүү бул жерде инструменттер жайгашкан. Мисалы бул грамматика, орфография, бул правописание бул эсеп тили тексти процессорду, бул ушул текст киргизүүдө кетирилген орфографиялык жана грамматикалык каталарды текшере берет. Бул текстти процессорго салыштырмалуу дагы ыңгайлуу. Себеби биз азыр текст киргизгенде дагы карап көрөбүз. Мисалы кандайдыр бир катачылыктар кетирилген болсо, ошонун туура вариантында бул жерде көрсөтө берет. Себеби бул жерде онлайн болгон үчүн ошол сөздүн туура жазылыш вариантында бул жерде көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мисалы бизде атайлап эле мисалы спабиса деп жазып коелу туура эмес. Мисалы спасибо деген сөздү туура эмес жазган учурубузда демек аны кандай мисалы өзгөртүү керек экендигин сунуштайт бизге. Бул жерде проверка грамматика дегенибизде демек бул жерде замените спабисаны дейт спасибага өзгөрткүлө дейт. Мисалы заменить десек бул туура сөзгө өзгөртүлөт. Бул туура сөзгө өзгөртүлдү. Бул деген аябай керектүү инструмент болуп эсептелет. Андан сырткары демек бул жерде мисалы статистика. Статистикада бизде могул жерде көрсөтүп турат бир страница экенин, бир сөз экендигин жана ошондой эле канча знак бар экендигин. Бул жерде баардын ошол статистиканын көрсөтүп берет. Бул дагы керектүү инструмент болуп эсептелет. Андан сырткары керектүү болгон мисалы перевести документ, мисалы берилген ошол документтеги маалыматтарды кайсы тилге которуу керек. Мисалы биз азыр киргизскийди издеп көрөлү. Киргизский дейли, перевести дейли. Бул демек ошол сөздү рахмат деп бул жерге көчүрүп берди. Демек бул деген аябай керектүү инструмент болуп эсептелет. Жаңы документ болсо ошол документке ошол сөздүн которулушун көрсөтүп берди бизге. Эми андан сырткары демек бизде эң керектүү болгон дагы бир бул жерде инструмент бар. Бул ввод, голосовой ввод болуп эсептелет. Бул жерде биз сүйлөө аркылуу киргизген маалыматыбызды текстке айландыруу мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы голосовой ввод аркылуу. Эми бул жерде болгону биздин кыргызчаны түшүрүү мүмкүн эмес. Себеби кыргызча биз сүйлөгөнүбүздө бул тааныбай башка бир маалыматтарды түшүрүшү мүмкүн. Ал үчүн биз русскийди тандап, мисалы могул жерден могул маалыматтарды алып келели. Мисалы могул маалыматты алып келели, ушул маалыматты окуу аркылуу ушул маалыматты чындап туура түшүрө алар албастыгын мисалы текшерсек болот. Мисалы могул маалыматты эле окуй эле. Ал үчүн бул микрофонду бүгүшүбүз керек. Google документ это текстовый редактор, позволяющий создавать и форматировать документы, а также работать над ними совместно с другими пользователями. Негизинен бул жерде туура түшүрдү. Болгону бул жерде бул тыныш белгилерди калтырып кетти. Бул тирей үтүрлөрдү калтырып кетти. Мисалы ушундай негизде маалыматтарды киргизип алып, кийин редакторлор жүргүзүп, мисалы колдонсок болот. Бул эң ыңгайлуу жана ошондой эле керектүү инструмент болуп эсептелет. Эми андан сырткары демек дополнение жана справка вкладкалары бар. Бул справка вкладкасында ушул Google документ боюнча маалыматтарды алсаңар болот жана мисалы картинкаларды кантип койсоңор болот жана ошондой эле голосовой вводду кантип киргизсек болот. Бул жерде ошо же болсо как скачать файл, баардык ошол статьяларды бул жерден көрсөңөр болот. Эми текст киргизүүгө андан сырткары могул жерде ылдыйда демек бул
отменить бул жүрүсү повторит, анан сыркары бул жерде печать турат, ошол жерден эле дароо эле печатка кетирсек болот даярдалган. Бул жерде проверка орфографический, бул правописание, бул жерде жайгашкан. Андан сыркары бул Ctrl Alt X аркылуу дагы бул комбинация, клавишалардын комбинациясы аркылуу дагы көрсөк болот. Андан сыркары бул копировать, форматирование бул жерде. Эми андан сыркары бул экинчи строкада бул негизинен бул жерде форматтоого тиешелүү болгон элементтер же болбосо командалар бул жерде жайгашкан. Жана бул жабыл, демек здесь будут показаны заголовки в документе деп атат. Демек ушул жерде заголовкалар көрүнөт. Мисалы темалар, подтемалар ушул жерде баардыгы тизмеги көрсөтүлөт. Бул оглавление сыяктуу кетет. Эми демек бул жерге маалымат алып келип коюлу. Мисалы текст информацияларды бул текстти процессор сыяктуу эле каалагандай маалыматты бул жерге көчүрүп алып келсек болот. Мисалы туризм деген туризм боюнча кыскача маалымат алып келели. Жерде маанилүү эмес азыр, мисалы Кыргызстандагы туризм деген маалымат ичинен тапка койдум. Демек ошол эле маалыматты алып келип коелу. Ал үчүн Ctrl C'нин жардамы аркылуу алып бирге алып келип жайгаштырсак болот. Жана бул жайгашкан тексттер, мисалы бул жерде жазып коелу, Кыргызстандагы туризм мисалы. Эми бул текстке каалагандай өзгөртүүлөрдү киргизсек болот. Мисалы тема деген бул ортолоо жайгаш керек. Бул форматтоо жүргүзөбүз жана ошондой эле бул жерден бул тексттин шрифтин өзгөртүү мүмкүнчүлүгү бар. Жана бул жерден размерин өзгөртөлү. Мисалы 14 болсун. Жана полуширный шрифт дагы кабыл алалы. И курсивный шрифт. Бирок могул жерге келип ошол түштү. Бул демек заголовка болуп эсептелет. Ошол үчүн могул жерге ошол жайгашты. Эми калган текстти да кадимкидей эле белгиле, ошол текстти процессор сыяктуу эле өзгөртүүлөрдү киргизсек болот. Эми эгерде светин өзгөрткүбүз келсе, мисалы карараак түскө өзгөртүүбүз келсе момундайды өзгөртсөк болот. Эми бул тап клавишасы аркылуу мисалы абзац берип, кемтик берип мындай түргө келтирсек болот. Эми бул тексттердин ичинен бул абзацтар боюнча түздөө мүмкүн. Демек бул жерде андан сыркары бул светтер боюнча, андан сыркары бул светтерин берсек болот. Бул заливка мисалы астына да заливка берүү бул. Бул текст процессордагы сыяктуу эле ишке ашат. Эми бул жерде мисалы интервал бар. Интервалын чоңойткуңар келсе, демек двойной дегенде дагы ушул саптардын ортосундагы аралык чоңоет. Один бул жерде 1-5 жетиштүү деп ойлойм. 1-15 мисалы одинарный дегенде дагы мисалы ушундай абалы деле бизге жарайт. Эми Айгүл ысык көл жана Апи ысык көл дейли. Мисалы ушул бул маалымат мисалы бул ортолоо жайгашып как баягы кетсине заголовка мисалы 14 болсун бул. Эми могул жерге бул дагы келип жайгашты. Баардыгы заголовкалар ушул жерде кетет. Бул аябай ыңгайлуу болуп эсептелет бизге. Эми бул жерге маалыматтарды алып келсек болот. Могу мисалы маалыматты алып келип көчүрүп койсок болот. Ctrl C'нин жардамы аркылуу бул жерге алып келип койсок болот. Керексиз маалыматтарды белгилеп редакторлоо жүргүзүп көчүрүп койсок болот. Эми текст киргизүү деген бул ошол текстти процессордагы сыяктуу эле кадимкидей ишке ашат. Мисалы одинарный деп интервалды өзгөртүп коелу. Эми мисалы эми сүрөттөрдү киргизүү, мисалы графикалык объекттерди киргизүү кандайча ишке ашат ошолорго токтолоо. Мисалы вставка вкладкасына аркылуу мисалы изображенияларды жүктүрсөк болот. Могул жерде дагы жайгашкан. Мисалы изображение ошол темага байланыштуу болгон сүрөт алып келели. Анча могул вставить изображение аркылуу да алсак болот. Загрузить компьютере же болсо найти в интернете деп вставка вкладкасы аркылуу да жүргүзсөк болот бул жерде. Эгерде компьютерде сакталуу болсо загрузить компьютера десек болот. Анда сакталган эмес болсо найти в интернете десек болот. Мисалы найти в интернете десек көрүңөр, могул жерде ошол издөө бул жерде бир баракчасы ачылды кошумча. Демек поиск изображения мисалы туризм
туризм в Кыргызстане, да, мисалы, туризм в Кыргызстане, демек, ошол темага байланыштуу болгон мындай бир сүрөттөрдүн топтому чыкты. Ошол сүрөттөрдүн керектүү сүрөттү, мисалы, курсорду алып келип, ошол керектүү сүрөттү тандап, жана ошондой эле бул жерде галочка коюлду. Демек, бул вставить вкладкасы аркылуу койсок болот. Демек, бул жерге ошол сүрөт келип жайгашты. Бул сүрөттүн дагы каалагандай түрдө размерин өзгөртүү мүмкүнчүлүгү бар, мисалы, жана ошондой эле жайгашуу ордун аныктасак болот. Мисалы, бул абзацтар менен түздөө аркылуу, мисалы, ортолоо жайгашсын десек, демек бул абзацтарын гана түздөп коюу жетиштүү. Эми андан сырткары дагы вставка вкладкасы аркылуу башка объекттер дагы коюу мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, бул формула, специальный символ же болбосо бул сноскалар, булар бул текстик процессор сыяктуу эле ишке ашат. Мисалы, таблица. Таблицада түзүүдө, демек, бизде бул квадратиктерди белгилөө аркылуу биз канча строка салбыз, булорун аныктап алып, каалагандай өлчөмдөгү таблицаны түзүү мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мисалы, канча строка, канча салбыз белгиленгендиги бул жерде подсвечивается деп көрүнүп турат. Мисалы, 7 салбез 4 строка экендиги ылдыйда сан аркылуу дагы түшүндүрүлүп көрсөтүлүп турат. Эми керектүү өлчөмдөгүн тандап алып, мисалы, момундай түрдө түзүп алсак болот. Эми бул жерде ушу таблицалардын салбездеринин ширинасын, строкалардын высотасын каалагандай түрдө өзгөртсөк болот. Мисалы, бул текстик процессордагы сыяктуу эле ишке ашат. Мисалы, момундай түрдө строкалардын сатасында өзгөртсөк болот. Эми мисалы, мул калган салбездердин ширинасы бирдей алууга келиш үчүн болгону бардык салбездерди белгилеп, мышканын оң жагын басып, бул жерде ылдыйга түздөп, бул жерде выравня ширины салбезов деп турат. Демек, ошону бассак, бул бардыгы бирдей абалдагы ширинага келет. Эми бул текстик процессорда таблицаны койгонубузда жаңы эки вкладка ачылат. Бул конструктор макет деген, ошол макет вкладкасы аркылуу жүргүзүлөт болчу. Демек, бул жерде ушундай жол аркылуу жүргүзүлөт. Эми высоталары да бирдей болсун десек, демек, анда бардык таблицаны белгилеп туруп эле, бул жерде выравнять высоту строк деп басып койсок, бардыгын бирдей абалга келтирет. Андан сырткары биз бул жерде таблица ячейкаларды бириктирүү дагы бар. Мисалы, бардык ушу бириктирилүүчү ячейкаларды белгилеп туруп, бул жерде объединять ячейки деген басып коюу жетиштүү. Бул жерде ошол ячейкалар биригип калат. Демек, бул таблицаны ушундай түрдө, мисалы, кошумча строка же болбосо столбез керек болсо, анда, демек, ошол канча столбез, канча строка керек болсо, ошону белгилеп, болгону бул жерде вставить строки выше. Мисалы, экөөнү белгилеген үчүн экөөнү көрсөтүп атат. Эгерде бирөөнү белгисек, демек, бирди эле көрсөтөт бул жерде. Демек, моундай түрдө кошуп алсак болот. Эгерде столбез, мисалы, столбез кошуу керек болсо, демек, ошол столбезди белгилеп, мисалы, бул жерден вставить столбез слева, справа, деп, мисалы, слева десек, мындай слева, мындай жаңы столбез келип кошулат. Түшүнүктүү болду окшойт. Эми таблица, демек, ушундай түрдө ишке ашат. Эми мисалы, диаграмма коюу кандай жүргүзүлөт? Диаграмма коюуда бир аз текстик процессордон айырмаланат. Бул жерде диаграммада коюуда биз момундай бир тандоолорду көрө алабыз. Мисалы, бул из таблица деп Google таблицада түзүлгөн диаграмманы импортировать этип алып келүү мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, из таблица десек, биз ошол Google таблицада түзгөн акыркы бул жерде документтердин тизмеги чыгат. Мисалы, могул бизге керектүү болгон таблица ушул диаграмма ошол жерде. Демек, ошону тандоо аркылуу выбрать, жана ошондой эле бул ушул диаграмманы тандап импортировать деп ушул диаграмманы импорттоп бул документке алып келсек болот. Мисалы, ортолоо жайгашсын. Эми бул диаграмманы дагы кадимкидей размерин өзгөртүү дагы мүмкүн. Андан сырткары бул жерде кандай өзгөртүүлөрдү киргизе алабыз? Мисалы, удалить ссылка десек да болот. Удалить ссылка деген бул ошол биз Google таблицадан алып келген үчүн ошодон келген шилтемени өчүр дегенди түшүндүрөт. Бул мүмкүн болушунча өчүрбөгөнгө аракет кылыш керек. Себеби бул
маалымат ошол жактан көчүрүлүп келинди. Эми мисалы открыть исходный документ десек, ошол Google таблица ачылат, ошол диаграмма жайгашкан Google таблица ачылат. Мында ошол каалагандай өзгөртүүлөрдү киргизсек болот. Андан сырткары демек связанный объектке кирсек, бул жерде ошол новая таблица болот. Сакталган. Демек ошол таблицанын аты чыгарылды бул жерде, себеби ошол таблицанын байланышы бар, себеби ошол таблицадан бул диаграмма алынып келинди. Эми андан сырткары диаграммадан сырткары мисалы дагы эмне бар бул жерде? Рисунок. Рисунок мисалы новый да түзсө болот, же болбосо дискте сакталган рисунокторду алып келсек болот. Мисалы новый десек, биз ар түрдүү бул жерде элементтердин жардамы аркылуу жаңы рисунок жаратууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мисалы бул жерде эмнелер бар? Линейка, стрелкалар бар, андан сырткары бул фигуралар бар, бул текстовый поле бар, бул изображенияны жүктөө, бошон изображениясүндөгү дагы мисалы керектүү өзгөртүүлөрдү жүргүзсөк болот. Эми мисалы бул фигура эле тандап алалы. Керектүү фигураны тандап алып, мисалы өзгөртүүлөрдү киргизип, мисалы текстовый полеларды киргизип, бул жерде ошол керектүү тексттерди киргизсек да болот. Эми бул түзүлгөнгө мисалы сохранить и закрыть дейбиз, бул ошол объект келип бул документке жайгашат. Бул да объекттин дагы жайгашуу ордун размерин каалагандай түрдө өзгөртсөк болот. Эми демек вставка вкладкасы аркылуу мисалы формуларды эле, специальный символдорду эле, ушул бул жогорудагыдай эле негизде мисалы формуланы койсок, демек форма могул жерде бир новая формула деген ушул формуларга тиешелүү болгон символдордун көптүктөрү могул жерде көрүнүп турат, ошолорду пайдаланып, демек формуларды да түзсөк болот. Демек андан сырткары бул формат вкладкасында мисалы биз маркер нумерацияларды койсок болот, нумерованный список десек, демек бул жерде ар түрдүү списоктордун түрлөрү чыгат, демек ошол түрлөрүн тандоо аркылуу мисалы нумерациялоо, мындай түрдө нумерациялоо аркылуу тексттерди түзүрсөк болот. Маркерлөө дагы ошондой эле негизде ишке ашат, демек бул жерде болгону маркерди тандоо керек, маркердин түрлөрүн тандап маркерленген списокту же болбосо тизмени түшүрсөк болот. Демек бул негизинен Google документке тиешелүү болгон баардык эле мүмкүнчүлүктөрдү карадык. Андан сырткары кээ бир мүмкүнчүлүктөр калып калган болсо, бул ал жогоруда көрсөтүлгөн ыкмалар сыяктуу эле негизинен жүргүзүлөт баардык операциялар. Демек Google документте ушул киргизген ар бир өзгөртүүбүз бул жерде автоматтык сактоого алынып, дискке сакталып атат. Демек силер Google документти дагы да жакшыраак үйрөнүү үчүн, бул мүмкүн болгон мен ушул сунуш кылат элем, бул тексттик процессорду дагы ачып алып одновременно эки документти иштөөдө, мисалы тексттик процессорда мындай экен, демек бул Google документте моундай экен, бир бирин салыштыруу аркылуу үйрөнсөңөр андан дагы мындай бекемирээк силерде маалымат калат, себеби бул салыштыруу аркылуу үйрөнүү ошол информацияны дагы да көрүү кезде сакталуусун камсыз да берет. Анда демек бул Google документке тиешелүү болгон негизинен баардык мүмкүнчүлүктөр кандайча аткарыларын көрсөтүп бергенге аракет кылдым. Силер дагы өзүңөр ушул текстти процессор менен салыштыруу аркылуу ар бир мүмкүнчүлүктөрүн кошумча дагы мен көрсөтпөй калган мүмкүнчүлүктөрүн дагы сөзсүз түрдө карап аткарганга аракет кылгыла. Анда бүгүнкү сабак түшүнүктүү жана ошондой эле пайдалуу болду деген ишеничтемин. Анда кийинки сабактарда жолугушканча.